алғой, алғылы. Түштеп жақшы ұлағылы. Башын жақшы, деті көсінікі башын жақшы кергізпесеңер, қайрап түшмей ол болады. Элеттен чыккан болгондо да малгиндүктү чокус асман тиреген теңир тоонун айтылуу ат башынын актала айылында бала бакыра небере чөбүрөлөр менен очор бачар болуп өз тирилиги менен алып урушуп өмүр кечирип келе жаткан Турдүү байбиченин аты күндөрдүн бир күнүндө алыска таанылып даңкы далайга кетет деп ким ойлоптур. Ага себеп анын өз колу менен жасаган ушул боз үйү болду. Көз жоосун алган тагы ушул боз үй тазалыгы жана тактыгы менен дүйнө элин тамшандырып таң калдырган немис элинин Гамбург деп аталган шаарында жайгашкан этнографиялык музейге 2017 жылы болгондо да Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн күнүндө белеке берилип ошол күндөн ушул күнгө чейин турдапа чет элдик маалымат каражаттарынын башкы каарманына айланды. 80'den aşkan elet degeneninin bul yerdegi aalam turlorgo baymabay çıgып өздүн да өңгөнүн да көңүлүн бурган турдапаны Маданият тарых тил каналы да минтип кепке тарткан эле. Мантып түшпөйт, эки жака кыйшаңдай түшпөйдөн турат. Апа, боз үйдү алып барып келиптирсиз, берип келиптирсиз, бирок боз үйдү ал жакта эмес, бул жакта кышында чечип, кийизин сактоо, жазында кайра алып чыгып, күнгө кактоо деген нерселери бар. Ошол жагын кантет эми алар? Ошондон коркуп атпайбы? Эми ал күн тийбеген эле эми мындай эле мекеменин ичинде. Мекеменин ичинде экен эми. Анан жакшы терезелери бар. Анан эми ошону килейге мындай стол тактай коюп алыптыр. Ошонун үстүнө баягы мен деген боо, мен деген тиги чоктун баарын жайып алыптыр. Атаны баягы ар бирине бирден номер жазып алып жок, окуп бул эмнеси дептир мен. Анан тим эле ошентип, анын акырын алып, тим эле Кудайды кандай сактап барысы. Анан аябай сактайт го деп калдым, ошого сарсына болууна жанатып жатып калып атпайбы айын сагайм, кантем эле кантем деп атып. Сиз айттыңызбы муну мондай сакташ керек деп, жол жолосун айтып бердиңизби? Айтып атты бул эми ушу ар бир жана боолорду мына чийлерди немиске которуш кыйын экен да айлана айнен бул деле билбейт да айлана айнтим эле анан дагы кыйын экен дагы которуп атты аябай мен айтып аттым анан мен айттым кандай сактайт дегенде жайдын күнү тигебиз үсүк турдугун эшикке алып чыгып жайыш керек баарысын сергитип тиги күн көргөзүш керек анан жакшынакай таса чекалдар менен каптап таса жерге сакташ керек болбосо жанакы эме жеп кетет деп жүндүрүм анан ошо тактайдын ичиндеки мен анын сактарын билип эле койдум сактагыдай коркуп атат колдорум тийгизбейли айзада жа ал баягы жазда күнгө кактап кышында кайра аны жыйыштырыштын баары дагы бир өзүңүзгө дагы бир чоң түйшүк үйдүңүз окшойт э муну менен эми бир жыл үйдө туруп калдым боз үй анан ошондо апамдын эмгегин эки эсе билдим да мен ал сактаган эле эмгегим бир эле жыл ал тиги жердеги баягы канча жылдан бери сакталып жаңыртылып келатат анан чындап түйшүк экен анан ошондо билдим баягы бир ой болот да муну сатып салсак болот беле туура кылып атамбы деп эмгегин эмгегин жедирбейин деп анан сарсана болуп анан ушу музейге тапшырып атат ооба анан ошо баягы музейдеги баягы сыйлыктанасызбы бизде акыркы мүнөттөр сөзсүз ушинтип түз эфир менен эле чектелип калмак беле кыйырга алып барып тигип келген ушул боз үй туурасында ылайыгы келсе жайма жай сүйлөшүп сырдашалы деген ойлордун сааты мына эми чыкты Турдуев апа, мына сиздин атак даңкыңыз таш жарып, тети биз эмес мына о кыргыздар эмес, биз эмес тетиги чет мамлекеттегилер. Ушундай бир Кыргызстандан чыккан бир кемпир бар экен. Боз үйү Германияга тигилиптир деп эле атак даңкыңыз таш жарып атат. О азыр деген интернеттин заманы болуп калбадыбы? Ошо жактан таап албадыкпы сиздичи? Анан эй кокуй тети жактагылар чет мамлекеттин баары ушул апа жөнүндө даярдап атса, биз кантип даярдабай коебуз деп мына маекке чакырып атпайбызбы сиздичи? Ошонун эми мына башкы себеби жана боз үйүңүз болуп атат э апа ошону алып барып тетиги германияга алып барып тигиптирсиз эми ушул жөнүндө айтып бериңизчи ушул боз үйүңүздү жана германияда тигилген боз үйүңүздү канча жыл кармадыңыз көп эле жыл кармап улам асыраактан кармап мен деле 8 бала төрөп чоңойтуп алар бир жактан ыйлайт малчыбыз кудай кааласын колхоздун дагы 500 коюн багабыз ушкан экөөбүз
анан улам аларды карап алардан ошого шыктуу болуп турмун деп өзүм эле эмне үчүн андай болгонумду билбейм. Алдыр эмне эле окуяны карайсың, эшке койго чыксаң болот деп урушат. Ага деле болбой тырмышып эле карай калам. Илгери баягы 10-чу лампа деген болгон, ошону жандырып алып, ошо менен чибирип, ошо менен тиги жип чыйратып тиме жантылашам да, балдарымды бөлөп коюп, кечке сааганымды, кечинде кой уй саап, машине тартам. Аябай турмуш ноор кесинен баштап алыптырмын мен. Ошо 21-22 жашыман эле үй карабоо ситекпеймин деп элдин баары карабоо ситекчи. Мен карабоо ситеккем келчү эмес да. Бир жерден мук сатып алып, бир жерден бирге сатып бердеп эле кыйнап эле чалымды. Ой эмне кыласыңар деп эле ал болбой өзүм сүйлөшүп, анан адегенде ошол 60 баш ак үй жасап чыгып, ошону тигип алдым да. Аталардын энелердин үйүн тигип койгондо барып карачумун да аңдып. Кандай гана боолорун кантип көрүп алам. Канча менен эметем, ага үйрөткөн деле киши жок дейми. Сурасам алар айтат, а бул өткөн заманда энелерибиз жасап кеткен да биз деле билбейбиз дейт. Мен байкуш баягын жасып, баягыны чийип эсеп керек да буга дагы. Карындаш менен санап жасап алып, чөнтөмө салып кетип калам. Анан жипти ийип, чыйратып анан ушу баламды тиги мен курайын, сен тиги чуркап бер деп ошентем бул деле чоңоюп калган. Ошондо бир 5-6 класс болуп калдыбы. Анан ошо ушул көп жардам болду. Анан ошентип эле тырмышып эле аны согом, анан тиги ошо лампанын жарыгына да согом. Кичинекей уктап эле кайра турам. Ошентип көбөйдү, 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 анан калкоско бос үй жасаптыр деп эле көрүнгөн жыйналышка, көрүнгөн тойго барып тигип бериңиз апа деп эле анан бара берчүмүн макул деп эле. Кызыр атанын жакшылыгына тиги Соңкөлгө, Ак Сайга, кудай кылбасын Америкадан келатат кишилер чоңдор деп аяка барды. Анан үйүңүздү сатыңызчы, сиз жасадыңызбы, чын эле колуңуз мененби деп чыгышты. Жок алдың этейин, мен албайм, ал жип машинени айдай албасам мен муну алып алып колхозго кетишим керек. Ак Сайга тигенди көчтүм эле. Нарындан да биринчиликти алып жүрдүм да. Ошентип анан миң жылкы даярдандым аябай. Күнү түнү менен уктабай тим эле чыктанды сирке төгүп, чырма ортосун ак бөлтөк салып койгон сирке дейт да, аябай мүйүз кылып тиги. Ошондон бери аябай ийдептим эле. Анан берендача коштук оосуна ушундай усуннан. Анан ошону жасап келишти жыгач менен. Мен айткандай болду да баарысы. Боолорун аябай эми жаңы эле жасап жүргөм, өзү эле жаңы болду. Кудай жалгап далайларды тамшандырган кыргыз үйүнүн буга чейин эле төө көтөргүс тарых таржымалы бар экен. Кыргыз эл артисти, белгилүү телережиссер Молдосейит Мамбетакунов атайы Атбашыга, Турдубү Кыдырбаева апанын үйүнө чейин барып, көчмөн кыргыз элинин эзелки турак жайынын жасалышы, тигилиши туурасында тасмага түшүрүп, анысы бир топ чет тилдерине которулуп, деги эле жергиликтүү эл болобу, чет элдиктер болобу, кыргыз боз үйү туурасында кеңири маалымат алат элек дегендер үчүн жакшы табылга болду. Мына баятан бери апа биз айтып кеттик, мына сиздин ошол боз үйүңүз бүт ушул Кыргызстандагы чоң-чоң иш чараларга тигилиптир, биринчи орунду алыптырсыздар. Мына Манас миңге тигилген экен, Соңкөлгө жана Тайлак Баатырдын иш чарасында тигилиптир деп айтып атабыз э. Анан андан бөлөк дагы ушул боз үйүңүз да атак даңктуу болуп атат. Себеби Кожо Жаш деген фильм бар эмеспи? Ошо фильмге да тартылган турбайбы? Анан кандайча алып барып тартып калдыңар? Кандайча алып барып тигип калдыңыз? Кожо Жаш элдин баарын кыдырып тиги чоң окейип болгон. Анан эми сүйлөшөт да акимдер менен, губернатор менен, жакшы үйлөр керек, жакшы элечекти өзүбүз беребиз, кийимди өзүбүз беребиз, акчасын беребиз деп кыдырып жүрдү. Анан дагы эле мен бар эмесмин анда. Анан апарып тикти. Анан анда тиги ошо кичирээк, анан көп жасалгасы жогураак болчу. Анан бир эки боз үйдү бириктирип тиги, анан менин таарымды, куржунумду туткучуман бери апарып ошол байдын үйүнө койду. Анан мен байкуш үч бала багам, абышкам жакшы көрүнөт андан. Мен жакшы көрүнбөй калам. Апа дейм, ай кыйноодо каласың, бир баласын өсүнө деп коет. Окейип деле айтат, бар эле айтат, мени тартпай эле койчу, эми элдин ичинде эле жүрөйүн балдарды сактап деп. Ойроттор келет, кыйгы сыпыр өрт айылдын ичинин баары. Анан муну тепсетип өлтүрүп алсам эмне кылам деп эле үйдөн чыкпай эле балдарды өмөчөктөйм да. Баарына азыр эми ошону эстейсиз, өкүнбөйсүзбү ошол тиги? Өкүндүм ошондо, кийин өкүндүм. Эми менден башкасы жакшы көрүнүп жөнөкөйү деле антимес, анан мен байкушу кийимин өсө берип жакшы эле жарашат экен, анда да жашыраак кесим. Анан дагы сүйлөбөйсүң апа деп аябай алар деле нааразы болду.
Ангиген өкүндүм ай, ай ошондо балдарыңарды ма бербейли. Ала турсаңар болмок экен ай отомай. Кийинодо калганым кайсы? Көрүнбөй. Көрүнбөй калбадым бай деп. Бирок айтат, айтылып эле турат. Бир карап турсаң, кыргыз эли кайда, немис эли кайда? Эки элдин ортосун далай-далай суулар, тоолор, кичине жана чоң мамлекеттер бөлүп турат. Кыргыз боз үй менен жайлоодон кыштоого же кыштоодон жайлоого көчкөндө төөнүн өркөчүнө же атка арта салып жайлуу деген жака бет алып кете бересиң. Ал эми албандыктардын жерине 5 канат, 100 баш боз үйдү кантип жеткирди болду экен деген суроо кимди болсун да кызыктырат. Мен сени мисалы үчүн тети кыйырда кыргыздар деген көрсөтүүнү тартып жүргөндө көргөм да. Мен такыр күткөн эмесмин да, ушул апанын небереси экен, анан ошол жакта тети Германияда жүргөн кызынын кызы экен деп деле ойлогон эмесмин. Анан эми ушул боо идея кандайча жаралды? Эми мен сени көргөндөн кийин ойлоп калдым, Айзада да кичине анчамча түрткү болгон окшойт депчи. Жок, негизи эле үй бүлөсү менен баарыбыз эле ойлонуп атканбыз. Аябай жакшынакай боз үй бар. Эми ушуну кантип сакташ керек? Кылымдарга, небереден чөбөрөгө. Анан ошондон музейге берүү идеясы келип чыкты да. Анан музейге бергенде эми баягы Кыргызстанда көп үйлөр бар да. Анан чет өлкөгө койсок, ал жердегилер абдан кызыгышат. Анан мындай көпчүлүккө белгилүү болмок да. Анан ошол тарабын карап эле анан сырттан музей издедик. Ошо. Анан эми мисалы эми Кыргызстандын ичинде болсо оңоюраак болмок да. Эми тээрки чет мамлекетте болуп атса, анын тиги аны жеткириш керек, мисалы үчүн анын тиги мыйзамдары бар. Анан ошол жолдорду кантип басып өттүңөр? Баягы жолду баскан арбытат болот экен. Биринчи кадамды баштаса эле, анан баягы сөзсүз түрдө информация топтодук башындачы, кантип алып чыгабыз деп. Анан ошондо баягы жакшы мыкты логистика менен баягы тиги иш алып барган фирмалар менен кыргыз тараптан мен ошого ыраазымын. Тигил Гүлжан эже, Сайдылкан, анан Кадыр Сайдылкандар абдан жардам беришти да. Анан булар ошол жанагы жүктү алып келип жакшынакай мындай, ал эми жөнөкөй жүк эмес да, бул пияз эмес, ун эмес, бул баягы тарыхый жакшынакай маданий объект. Объектаны ошону алып келели деп анан абдан жакшы жардам беришти укуктук жагынан дагы. Анан өзүнүн келген да бир жалгыз клейген машинага баягы өзүн боз үйдүн өзүн татынакай кылып мындай кастарлап алып келишти. Анан кийинкиси болсо баягы атайлап сөзсүз түрдө атайын баягы кесүү болбосун же болбосо мындай жакшылап жетсин деген ойдо сөзсүз түрдө баягы атайын мөшөктөрдү тиктирип атайын каптап атайын сактап туруп анан кайра Германиядан келгенден кийин ал жерден чек арадан өткөрүп туруп анан кайра анан Гамбургга жеткириштин өзү дагы бир мындай чоң бир жумуш болду да. Берлин болобу, Мюнхен болобу, ошол эле коңшу европалык мамлекеттер болобу, булар баягы көргөзмөлөр бир музейден экинчи музейге көчүп турат экен. Эң башкысы бир музейге берсек, анан ал баягы көргөзмө аркылуу баягы айланып жүрөт экен. Көчмө музей экен да. Анан ошон үчүн эч ойлонбой эле бере бериңиздер деди. Анан абдан көптөгөн машакаттардан кийин ошо Гамбургду ылайыктаптык да. Апада барган турбайбы? Ооба, ал баягы ой деген мындай болчу, жөн эле боз үйдү алып келип берип койбой, боз үйдүн ээси ким? Ээси өзүнүн үй бүлөсү, мен небересимин. Мындай чындап айтканда боз үйдүн чыныгы баягы жасаганын башынан аягына чейин эле баягы апамдын тайкелерим баягы бүт баары ошолор кармашты да. Анан ошон үчүн ошол башынан эле максат ошол болчу, өзүңүздүн колуңуз менен ачкычты тапшырып кетип аткандай кылып өзүңүздүн колуңуз менен берип анан үстүнө деген баягы боз үй деген бул чоң философия, чоң илим экен. Ошол ар бир буроосун, ар бир ошо керегенин жада калса жанагы кайышынан бери түшүндүрүп бериңиз. Кийинки муундар билип жүрөлү. Мына мен деле көп нерсени билбейт экен, абдан көп нерсени үйрөнүм да, үйрөнө турган нерсе мындан да көп экен. Анан ошонун баарын кагазга түшүрүп, ошонун баарын жазып, ошонун баарын которулуп, немис тилине, англис тилдерине которулуп, анан ошонун баары баягы тарыхта калсын, бирок ошону өзүңүздүн колуңуз менен бизге берип кеттиңиз деп, анан ошол жакта атайын ушундай бир иш чара уюштурдук да. Ар бирине баягы инвентарда кылып туруп бирден номер, ар бир уктун бирден номери бар, өзүнүн полкасы бар. Анан уук 80-чи оңдош керек болсо уук 80 барып табат, архивтеги дагы табат, документацияда табат, ошо иштеп аткан кураторда табат. Ошонун баарын аябай мындай жакшы уюштурулган экен. Анан ошон үчүн мындай кандайдыр бир деңгээлде мындай ишеним чоң болду да, күчтүү болду.
Негизи мындайна биз эми өткөрүп бергенден жоопкерчиликтин баары музейде. Эми булар энтигилерде. Эми алар деген баягы өздөрү алып, ким мисалы алып, мисалы мен тигетилем, мен коёт элем, мисалы Лондондо музей деп коёлу. Же болбосо эле коңшудагы Европа мамлекеттерине мисалы ошондой атайын баягы улуттардын маданиятына арналган темасы туура келген музейдер кош керек экен да. Анан ошондой болгондо алар келишим түзүп ушу бир чаң жыгызбайм деп кадимкидей гарантиясын алып туруп анан жакшынакай кылып анан тарыхый баалуу экспонат катары мындай жеткирилип берет экен бир шаардан бир шааргачы. Анан ошо анан ошо барат тигилет, бирок кайра баягы музейине келе берет. Кайра музейине келет. Ооба, мүмкүн ал бир жыл, эки жылдап жүрүшү мүмкүн. Толугу менен эле музейге өткөрүп бердик деп атпайсыңарбы? Эми андан кийинки тагдыры кандай болуп калат? Автордук укук сакталуусуна биз абдан көңүл коюп карадык. Баягы келишимдин ичинде айтылды. Кыдырбаева Турдуевнин боз үйү. Ал Жумагулов Бешебайдын байбичеси. Анан ошонун үй бүлөсү жалгыз эле жазылбайт, чоң үй бүлө менен жазылат. Ошолордуку. Жумагулов Алымбай, Жумагулов Бешебайдын үй бүлөсүнүкү. Деп анан ошол атайын мисалы буга чейин боз үй кантип тигилет деген мындай бир материалдар бар болчу. Видеону атайын атбашка барып даярдап кеткенбиз. Анан ошолордун баардыгын пайдаланышат. Пайдаланганга укук бергенбиз дагы. Ошол музейдин карамагында болгондо алар да жоопкерчилик менен туура информацияны туура кылып жеткириш керек да, ошо мындай өзгөртүлбөгөн формада. Бул ошол Германияга алып барып тигилген боз үйдү, мисалы үчүн мына элчилик айтты, алып барып тиккиле деп, же болбосо жөн эле бир атуулдардан же бийлик тараптан мындай сунуш болду, алып баргыла, тиккиле деген, же силердин жеке өзүңөрдүн эле бир атуулдук бир милдетибиз катары Кыргызстанды дагы биз ушул жайылтканга, кандайдыр бир нерсеге мындай салым кошконго, кыргыз немис элинин баягы достугун, биримдигин андан ары да жакшыртуу деген эле ой менен чечилип калган маселе болдубу? Тарыхка аты калсын. Анан мындай жеке адамдардын бир кызыкчылыгы үчүн эмес, жөн гана бизде аябай баалуу экспонат бар, көп жылдап жасалды, аябай кандай көп кыргыз элиники, сөзсүз түрдө кыргыз элинин баалуу мурасы. Анан мындай чындап айтканда бирөө түрткүлөп муну кылыш керек, анан бир саясий очко топтоп, андай эч кандай ой жок. Жөн гана атуулдук кыргыздын парзы мындай келе жаткан муундун астындагы, ошол эле. Жакшынын шарапаты дейт кыргыз. Ала тоонун койнунан ак эле чеген шаңкайда кийип, ак боз үйүн артынып албан элине келген Турда апаны ал жактан кыргызы, немиси дебей кучак жайып тосуп алышты. Бишкектен биз бүт экспорт документтерин даярдадык. Экспорт документтерин даярдаганга Бишкекте Интегра инженеринг группта менин иним Кадыр Сайдылканов бар, ошол чоң колдоо берди. Бишкектеги таможня, башка организациялар менен байланыштуу бүт документтерин даярдаганга жардам берди. Мен бул жактан деген неметип турдук. Чек арада өтүү процесстеринде ачылбай турган атайын документациялар болот, эл аралык конвенциянын немесинде, негизинде ошондой жолдорун баардыгын таап ойлоштуруп ошолор аркылуу деген Кыргызстандан бекитилди, таможнядан пломбаланып деп коет. Германияга келгенде Германиянын таможнясында ачылгыдай болуп алып келдик. Канча убакыт кетти? Ошондо биздин бул боз үйдүн келүү процесси жолго эле чыкканы, Кыргызстандан таможнядан басылып чыгып бул жака таможняга киргени 11 күн болду. Албетте, мен бала кезимде боз үй деген эмне экенин билчү эмесмин, бирок кийинчерээк көчмөндөрдүн ушундай үйү бар экенин билдим. Бул боз үйдү бизге өткөрүп беребиз дегенде абдан кубануу менен кабыл алдым. Бул биздин музейдеги биринчи боз үй эмес. Бизде казактардын эски 100 жыл мурунку боз үйү бар. Андан тышкары түркмөндөрдүн, монголдордун боз үйлөрү бар. Кыргыз боз үйү биринчи жолу келди. Боз үйлөрүбүздүн катары толукталганына сүйүнүп атам. Алардын ичинен эң көркөмдүүсү, эң коозу ушул боз үй болду. Мен көргөндө эле суктандым. Албетте, сырткы көркөмүнөн башка ар бир деталин, ар бир элементин талдап чыгышыбыз керек. Түндүгүнөн тарта ар бир деталинин айкалышып турганынын себеби эмнеде? Мына ошонун баарын изилдеп чыгышыбыз керек. Бул боз үй музей үчүн чоң белек. Мен ошо мамамды мындайча айтканда сопровождать этип барып келдим да. Мамамдын дарыларын берип, анча мынча мени менен турат да, жетелеп ар бери. Бул Кадыр бир жагынан жөлөп, экөөбүз жөлөп таяп боз үйүн тигишип келдик мамамдын. Гамбургка берди. Кыргыздар буюрса, Кыргызстандын атын мамам чыгарды го деп ойлойм. Тарыхта калат болуш керек бул. Апам калган уздарын жасаса, атамдын экөөбүз жыгачтарын
мата байлап, чечкенде жыйнап, ошон баарын старт түздүк түйшүктөр. Типпеген көөлө жерлерге бардык, эми көөлө жерге барып, көөлө жерлерде талаада калдык, эске жаттык, ачка калдык, ток калдык. Эми мисалы үчүн Манас минге бардык 95-жылдары. Ал жерде да калдык ошентип талаада. Билесиң эми оюм бүткөндө сапырлык эле баары кетип калат. Артты эле боз үйдүн ээлери калабыз. Анан жалгыз чечеси, жалгыз жүктөсүз, ал жерде киши жок да, сизди ким карайт? Кетти, калганы кетет. Мына апамдын аты ошо тетиги Европада э. Ошо аты чыгып атпайбы? Жанагы тияктай калып кетсе дагы апанын баягы автордук укугу сакталыптыр. Барып тиккенде да айтышат экен, мисалы мына ушул турду апаныкы депчи. Эми ушуга эми сиз сыймыктанып атсаңыз керек. Сөз сыймыктанам да, аябай сыймыктанам да. Граматтык атам болсо да сыймыктамакпыз. Атам деле көп колу тийген. Атам да көп күч тарткан. Эми жүн 40 калды. Кой 40 калдан башталат да, ошо үйдүкү билесиз да. Кой 40 калдан башталат. Анан жана сабаганда 40 бергендердин бүт атам, жыгаштасын бүт атам деп жазылат. Мына моонун барыле мен жасаган окуяттар чындыгында. Эми эчен көрсөтмөгө бардым. Апа, мына таң калып атат, таң калып атат баары. Бул аябай билимдүү кемпир окшойт, жөнөкөй кемпир эмес окшойт деп атат да. Кайсы окуу жайын бүтүрдүңүз? Мен мектепте эле бүттүм, алдыңы айтайын. Мектепте эле 10 класста бүтө албай эле койчу ала качып кеткен, анан койчунун аялы эле болдум. Мына ушунун баарын жасаптырсыз, арманыңыз деле жок экен, Кудайга шүгүр. Балдарым үйрөттүм. Көрүптүрсүз. Анан бир өкүнгөн учуруңуз болобу? Мисалы, билим алсам бир сельсоветтин секретары болмокмун, же болбосо тиги. Мына азыркы жаштардын баары чет мамлекетте мына неберелериңиз жүрбөйбү? Ошондой болуп барып, мен аябай өкүнгөн жерим бар балам. Койчу ала качып кетсе тиги жол билбей максай ала качып кетип, анан окууну да битпей калсам мен ырчы болчумун аябай. Мектепте жанакы тиги эмелерге барганда утуп келчүмүн, жеңиптим эле. Биринчиликти алып мектебимдин баары, айылымдын баары кубанчу. Анан могу Асет Жумабаевтер бар эле ошо кездерде, ошо жигит кездери болчу. Атам менен апам карып калган. Ошого келип, бериңиз мындан бирдеме чыгат, окуталы десе. Артист дегенин окуй, андан ары жоголот, мени ким багат деп атам бербей койгон энем эко. Эле ырчы болчумун дедим эле. Анда бир арманыңыз ошол болчу. Арманым ошо болуп калды. Мугалим болоюн дечүмүн. Анан ага да жетишпей калды. Эмне кылам, койчунун аялы болсом. Мени ким окутат? Ошентип эле жүрө бердим, алдан айтайын. Эми ошол боз үйүңүздү тапшырганыңызга өкүнбөйсүзбү? Жок, алдан айтайын, эмне берем. Өкүнбөйм, жакшы эле болду. Аякта кыргыз балдар көп экен, кыздар көп экен, сүйүнүп атышат. Биз деген үйлөнгөндө киребиз апаке, балдарды төрөгөндө мына бизде момунда Кыргызстанда апалар бар болчу, момунтип жасайт деп ошолорго көргөзөбүз деп ар бири кучактап бети менен өөп кыргыздардым эле кыздар ыйлап балдар ошентпеди, ушул жерге таштаңыз деп өкүнбөйм. Алардын апалары эмне барбаптырбы? Барышпаптырбы? Кайдан барат? Сагындык дейт. Кечке эле бара бермек беле, анын деле мындай дайындуусу барбайбы? Тим эле сүйүнүп, кубанып, рахмат, Кыргызстан ушундай экен э, билчү эмеспиз деди чын эле. Ушундай жасайт экен э, анан заводуңар барбы деди мени. Жок дедим, ишенбейт бирөө жок деп башын чайкап, кантип ушун жасасын кол менен депчи. Анан айланай суроо көп болду. Тим эле ар бир боо сайын, ар бир эме сайын тартып атат, сурап атат, байлап атат, улам эмеге тартып атат. Таажап бүттүм, Гүл апа Гүл дейт, Чалкал апа дейт, Кырымдан Бол апа дейт. Элди курдады, элдерди киргизбей, биз деген мына жерге кран орнотуп алып, анан түндүктү көтөрүп, анан ушул комнатка аябай жасап туруп, ошондон кийин элди киргизебиз деди го. Анан кийин кийинки боз үйлөр кандай болуп атат? Ошону нукура жасап атабы? Кийинки болуп атабы? Кийинки боз үйдө мен кичинен арачылыгым бар да. Мен бүт койдун жүнүнөн жасаганмын. Анан Кытайдын жиби кошулган эмес. Анан мындай жылтырак мылтырагы да жок анын. Бүт эле койдун жүнүнөн. Мен ошо жагынан да биринчиликти алгам. Анан эми жана Кытайдын жипшуусун кошуп ийип эле, анан жасаган байбичелерби, келиндерби мынанын бир жерин сырдап, анан бир жерин актай коюп, анан эле жасап атат, анан потом муну жакшыраак жасабайбы илгеркидей деп нааразыраак болуп жүрөм ошого. Эми нукура болсо деген оюңуз бар турбайбы? Ошо кыргыздын өзүнүкүн чыгарса деп атам. Жүндөн жакшылап. Койдун жүнүнөн, койдун эмесинен. Дүйнөдө көптөгөн адамдардын аты өчпөй, түбөлүккө алтын тамгалар менен жазылып жашап кала берет. Турдубу апа китеп жазып илим жактаган жок. Космосту багынтып чоң шаарда курбады. Болгону 8 гана билими бар, тоо ташта кой кайтарган койчумандын жөнөкөй жубайы болду.
көпчүрүк кыргыз аялдары сыяктуу эле колунан ийик түшпөй, жүн ирип, кийиз жасап өрмөк сокту. Бир эле айырмасы, жүз баш бооз үйүн немис элине белеке берди. Кыргыз деген көчмөн эл бар экенин, алардын ата-бабаларынын бооз үйү ушундай болоорун эми жалгыз эле немис эл эмес, дүйнө жүзүнөн келген миллиондогон туристтер көрүп таң калышат. Турдубек апа өз атын түбөлүккө тарых барактарына так ушинтип калтырып кетти.